Саламатсыздарбы, урматтуу достор! Силер менен кайрадан ТК Channel. Силерге мен бүгүн жапайы дүйнө менен кантип күрөшүш керек, ошону көрсөтөмүн. Эгерде силерди болсо уу жылан чагып алса, аны болсо силер ошол эле тешигинен 7 секундка жеткизбей кайра сорбашыңар керек дагы, тилиңер ууланып кетпеш үчүн 3 секунд ичинде кайра түкүрүп салыш керек. Кеттик. Мына эмесе, урматтуу достор, биз болсо мына уу, табигый жапайы жыланды таптык. Азыр болсо колубузду чактырабыз. Анан 7 секунд бою сорушубуз керек, 7 секунд. Андан кийин 3 секундка жетпей түкүрүп салышыбыз керек. Тилибиз ууланбаш үчүн. Кеттик. Түкүрбөйсүң, түкүрбөйсүң. Тилиңе эмне болду? Тилиңе эмне болду? Эй, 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 а! Эмне болду? Каякты чакты? Эй, эмне болуп кетти? Сен эмне, көргөн жоксуңбу? Кайра кайра чагып атпадыңбы? Чагып атпады. Сор десе сорбойсуң. Чагып атпады дейсиң? Ооба, чакпады. Кана, кана жылан, кана, кана. Эй, эй, эй! Эй, тыкы, тыкы, ыргыт, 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 ыргыт. Э, Саку. Мен түшүмдө 89да сабап кетти. Э, Саку. Мен тирүү калдым да. Эме? Сенен бар. Саку. Могу чаккандарды ким сорду? Ким сормок эле, мен сордум да. А, рахмат, Саку. Э, Саку. Мен жамбашымды чактып эле. Жоголсун ары. Чактып эле айтсам. Жоголсун ары дейм. Болду, тартпайм сени мен. Э, Саку, айтпайсың, чактып эле. Жоголсун ары. Саку.